4 жашар Азаматты бала бакчага күн сайын апасы жетелеп барат. Бала бакча үйдөн көп деле алыс эмес, ошондуктан жөө басышат. Көчөдө Азаматты кызыктырган нерселер көп. Айрыкча жол боюнда эгилген дарактар менен сүйлөшкөндү жакшы көрөт. Балдары көп дейт тамырынан жаңы чырпыктар өсүп чыккан талдарды көргөндө. Карачы, баласын кучактап турат деп мээрими түшө көпкө тиктейт. Өзүнүн апасы аны кандай жакшы көрүп эркелетсе, тал да баласын ошондой ичи элжиреп сүйүп тургансыйт. Талдардын баары эле бирдей мээримдүү эмес. Балдарын жакшы көргөнү, жаман көргөнү же таптакыр көрөөргө көзү жогу да бар. Бирин экин болуп сербейип өскөн бадалдын арасындагы даракты көрүп, баласы аз го деп камтама боло түшөт. Урушчаак апа окшойт, ошон үчүн аз да деп кайра жооп табат өзүнүн суроосуна. Бутак шактабай түп түз өскөн талдар ага кызыксыз, жанына да токтобой шыдыр өтөт. Баласы жок экен деп коет көңүлсүздүктеп. Жаз келээрде балта араа көтөрүшкөн жумушчулар көчө боюнда өскөн дарактардын куураган бутактарын кыйып башташты. Алар көп балалуу талдын майда бутактарын да кыркып салышыптыр. Эртең менен бала бакчага келатып, Азамат баягы талды тааныбай калды. Анын тушуна жеткенде чебелектеп издеп, шаштысы кете түштү. Жылаңачтанып калган даракты көрүп, балдары кайда кетти деп таң кала сурады. Ойноп кетишкен тура деди апасы аны жубатып. Азамат ойноп бүтүшкөндө кайра келет э деп, талды аягандай кылчак кылчак тиктеп, жолун улады.